Урматтуу кыргызстандыктар, акыркы күндөрү дүйнө жүзүндөгү болуп аткан окуялардын себебинен ар кандай эмиш чыгып атат. Азык-түлүк маселеси негизи көйгөй катары көтөрүлүп жатат. Кечеки күнү эле кум шекер жок деп эл өзүн өзү негизсиз дүрбөлөңгө түштү. Мамлекеттик материалдык резервтер фонду өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу болгондуктан сиздерге так маалыматты берүүнү туура көрдүм. 30 жылдан бери уурдалып, тонолуп, талкаланып келген госматрезерв бүгүнкү күндө президентибиздин Садыр Норгожоевичтин демилгеси менен Акылбек Күсөнбекевичтин тапшырмасы жана төрөганын орун басары Камчыбек Кыдырышаевичтин көзөмөлү менен мамлекеттик материалдык резервтер фондунун кампалары толукталып, азык-түлүк коопсуздугун жана жетиштүүлүгүн сактап турат. Бүгүн 14 марттан баштап өлкө башчыбыздын тапшырмасы менен 1 миллион килограмм кум шекерди соода түйүндөрүнө таркатылып, 1 килограммын 70 сомдон сатып баштайбыз. Ошондой эле өсүмдүк майдын баасын да мамлекет жөнгө салып турат. Госматрезерв мамлекеттик келишимдердин негизинде дагы кошумча кум шекер, өсүмдүк май жана күйүүчү майларды жетиштүү көлөмдө толуктап баштады. Азыркы тапта Россия менен Украинанын кагылышуусуна карабастан вагондор жетишпей турса дагы, дыйкандарыбызга Россиядан арпа, буудай, сафлор, горох, люцерна, семечки өлөмдөрүн алып келип жатабыз. Өзүңүздөргө маалым болгондой, буга чейин президенттин төрага Акылбек Күсөнбековичтин 11 миллион 467 миң килограмм ун калктын аярлуу катмарына бекер берип келдик. Буюрса, мына жаз жаркырап келип, дыйкандардын үмүтү чоң, чек ара ачык. Ошондуктан азык-түлүк жагынан эч кандай жетишпестик болбойт. Урматтуу кыргызстандыктар, болбогон, такталбаган маалыматтарга сиздерди ишенбөөгө чакырабыз.